Урматтуу кыргыз элинин муңгусун улаган биздин агайларыбыз, эжелерибиз, урматтуу студенттер, урматтуу Кыргыз патент кызматынын жамааты, урматтуу төрайым, баарыңыздарга тең терең ыраазычылык билдирем. Мобу биздин кичинекей иш чарага күбө болуп келип атасыздар. Баардыгыңыздарга ийгиликтерди каалайм. Бул жерде айтып кетчү нерсе, бул иш чаранын толук демилгелеп, финансылык жагындагы, уюштуруучулук жагындагы ушу Кыргыз патент кызматынын алдындагы гос фонд бар, мамлекеттик фонд, ошол кызматкерлердин баардыгына тең чоң ыраазычылыгымды айтат элем. Баарыңыздарга чоң рахмат, бар болуңуздар. Ал эми бул жерде болсо 100гө жакын, ой, 120га жакын чыгарма коюлду. Азыр кудай буюрса, баарыбыз барып таанышалы. Чоң рахмат. Айтканыңыз келсин, кетпей туруңуз. Эми чындап айткандай, талантты сыйлаш керек. Андыктан мынакей колдоо көрсөткөн Кыргыз патентке дагы ыраазычылык билдирели дагы, келиңиздер, кеп кезеги сиздерде, китептерди тапшырып коелу кол чабуулардын алдында. Агай, сиз бул китепти чыгаруу менен кыргызстандыктарга чоң рахат, чоң тарбия, чоң сезимдердиге мындай бөлөдүңүз десек болот да. Ушул жараткандыгыңыз артып, дайыма кийинки муундарга ушундай шедевр ийгиликтериңизди жаратып калтырып кете бериңиз. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат сиздерге да, иштериңизге ийгилик каалайм. Дайыма ушу кыргыз искусствосуна, кыргыз маданиясына аябай чоң колдоо көргөзүп келе жатасыздар. Мен Кыргыз патент кызматы менен бир 10 жылдан ашык убакыттан бери аябай тыгыз байланыштабыз. Көптөгөн жаш сүрөтчүлөр уюмдарынын китепчелерин чыгарып, көргөзмөлөрүн уюштуруп, конкурстарына спонсор болуп, аябай колдоп келатасыздар. Сиздерге чоң рахмат, ыраазычылык. Мындан ары дагы алдыда ийгиликтерди көп көп.